Баткен шаарынын так ортосунан төрт кабаттуу үйдүн төртүнчү кабатынан үч бөлмөлүү квартира сатылат. Саламатсыздарбы, ардактуу достор! Сиздер көрүп турган бул Баткен шаарынын так ортосу, так айтканда, бул Круговой Эркиндик деп аталат. Ушул Круговойдон ылдыйда карап түшкөндө көп кабаттуу үйлөрүбүз жайгашкан. Мына ушул көп кабаттуу үйдүн төртүнчү кабатынан үч бөлмөлүү квартира сатылат. Мен сиздерге дарегин түшүндүрөйүн. Ушул Круговойдон эле ушул төрт кабаттуу үйлөргө барасыз. Мына ушул жол менен келгенде мен сиздерге азыр дарегини толугураак түшүндүрөм. Ээсинин номери жана ошондой эле үйдүн баасы видеонун аягында айтылат, андыктан видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Өзүлөрү ушул Круговойдогу эле ошол центрде, Эркиндик эстелигинин астында эле ошол көп кабаттуу үйлөр баары жайгашкан. Бул биринчи кабат, экинчи кабат, бир кабат, үчүнчү, төрт кабаттуу үйүбүз. Мына ушул жерден көрсөтөбүз. Так, достор, ушул эстеликтен эле түшүп келгенде эле биринчи дом, экинчи дом, ал эми мына үчүнчү дом, сатылуучу квартира ушул жерде. Тагыраак айтканда, ортоңку подъезд десек болот. Сатылуучу квартира мына ушул төртүнчү кабаттагы айнеги ачылып турган, пластикка терезелер турган үй, сатылуучу үй. Анда үйдүн ичи менен да сиздерди тааныштырып чыгайын. Подъезд, үчүнчү квартира көрсөтөбүз. Сатылуучу квартирага дагы келип жеттик, достор. Бисмилля рахмани рахим. Мына кире бериши, киргенде эле сол жакта атайын шкафтар бар экен. Ал эми биз кирип баштайлы. Видеонун башында айтып коелу, ардактуу достор, кааласаңыз, кирип эле жашасаңыз да болот, паластарыңызды, килемдериңизди салып, же болбосо өзүңүздүн табитиңизге ылайыктуу кылып ремонт кылып алсаңыз дагы болот. Анда мен комнаталарды тааныштырып баштайын, оң жактан баштайын. Алгач оң жактан баштаганда эле бул жакта душ, канализациялар центральный, суулар чыгып атат бар. Ал эми душтан чыккандан кийин эле бул жакта атайын балдар үчүн бөлмө, мынакей. Бул бөлмөдөн чыккан соң сол жакта ата энелердин бөлмөсү деп койсок болот. Бул жакта дагы өзүңүздөр көрүп тургандай эле шкафтар дагы бар. Анан айта кетели, бул шаардын так ортосунда болгондуктан, бул жакта мынакей бала бакча, мектеп, кыскасы, баардыгы жакын жерде жайгашкан, эч кабатыр болбойсуз. Бул бөлмөдөн чыккандан кийин эми биз мынакей эшиктен туш эле келгенде бул жакта конок үйү бар. Конок бөлмөсү дагы өзүңүздөр көрүп тургандай эле чоп чоң. Ал эми конок бөлмөсүнөн балконго да чыгып кеткенге эшик бар. Ал эми конок бөлмөсүнөн чыккандан кийин бул жактагы ажаткананы сиздерге көрсөтүп коелу. Ажаткана менен душ эки башка. Ажатканадан чыккандан кийин бул жерде айымдардын ашканасы. Бул жакта да аристон коюлган, суулар чыгып атат, мынакей. Ал эми мынау шкаф калат, айтып коелу. Ал эми балконго келгенде бул жактан балконго чыксаңыз болот. Балкон дагы өзгөчө чоң балкон. Кааласаңыз, бул жакта өзүңүзгө ылайыктуу бир бөлмө кылып алсаңыз болот. Ал эми эшикке келип, ошол жерден айнектен сыртты карасаңыз, шаар көрүнөт. Документ жагы так, кабатыр болбоңуздар. Ал эми үйдүн чатырынан суу акпайт. Ошол, достор, баардыгын айтып өттүм окшойт. Эгерде дагы сурооңуздар болсо, анда номерин айтам, анан үйдүн баасын айтам, кулак салыңыздар. Үйдүн баасы, айтылыш баасы 3,5 миллион сом. Ал эми байланыш номери 0777 54 74 36, 0773 62 68 00. Ушул номерлерге байланышып, дагы да толугураак маалымат алсаңыздар болот.